Президент Алмазбек Атамбаев бүгін жалпы республикалық тесттен ең жоғарғы ұпай алған мектеп бітіруішілерін құттықтап, аларға мақтау барақчаларын жана балу белектерді тапшырды. Өлкө басшы өз сөзінді Қырғызстанға білімді, сауатты, заман талаптарынан жоуап бере тұрған адамдар керек екенін белгілеп, Қырғызстанда еркін адамдардың жаңы мууну өсіп, білімді жаштардың қатары қалындап жатады. Мына ошолор өлкөні дүйнөдөгү алдыңқы мамлекеттердің қатарына алып чығат деді. Бүгін өлкө мектептерінің 66 мықты бітіруішісі президенттен сыйлығына ие болушту. Теманы кабарчыбы Самат Асипов улантат. Президент менен мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн жолугушуусу. Бүгүнкү иш-чарага өлкөдөгү 60 миңден ашык окуучунун арасынан тандалып, жалпы республикалык тесттен мыкты баа алгандар келишкен. Быйыл 52 бала алтын сертификаттын ээси. Алар 200-дөн өйдө упай алгандар. Тестирование в этом году проводилось, как и всегда, очень серьезно. Тестирлөө быйылдагы жылдагыдай эле өтө олуттуу өттү. Ар бир бала өзүнүн күчү менен тапшырып, өзүнө тиешелүү гана упайды алуу үчүн бир катар иш-чаралар көрүлдү. Быйыл эң жогорку бал 245 болчу. Окуучуларыбыздын эң жогоркусу 237 балга чейин алышты. Жалпы республикалык тесттен жылдан жылга жогорку бал алгандар көбөйүп жатат. Албетте аларга мамлекет тарабынан артыкчылыктар каралган. Алтын сертификаттын ээлери өлкөдөгү кайсы жогорку окуу жайы болбосун экзаменсиз өтө алат. Негизи жыл сайын балдардын баалы көтөрүлүп атат. Бул бир. Экинчиден, мисалы, былтыр алтын сертификатты алган балдардын саны 54 болгон, быйыл 52 болду, мурдагы жылы 50 болгон. Жыл сайын бул эреже ошондой эле болот. Эң мына алтын сертификаттарды алган балдар жогорку окуу жайга кайсы факультетке тапшырам десе ошо факультетке тапшырат. Бул боюнча атайын бизде бюджеттик орундарда бөлүнгөн. Мектеп бүтүрүүчүлөрүн сыйлоо аз эми аларча мамлекеттик резиденциясында уюштурулган. Иш-чарада президент өлкө мектептеринин 52 мыкты бүтүрүүчүсүнө мактоо баракчаларын, бир жолу берилүүчү 10 000 сом өлчөмүндөгү стипендия жана башка баалуу белектерди тапшырды. Мындай белектер республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча эң жогорку бал алган аймактардагы мектептердин 14 бүтүрүүчүсүнө да тапшырылды. Артыкчылык сертификаттарына ээ болгон окуучулардын көпчүлүгү Бишкек шаарынан. Номер 26 мектеп гимназиясынын бүтүрүүчүсү Кристина Сен 223 балл алган. Ал кайсы кесипти тандап, кайсы окуу жайларга тапшырууну чечип койду. Я бы хотела попробовать себя в журналистике. Мен журналистика факультетине тапшырсам дейм. Келечекте Кыргызстанда эле калам. Борбор Азиядагы Америка университетине тапшырам деген ниеттемин. Мага тандаган кесибим жагат. Маалымат айдыңында иштөө, элге туура кабар жеткирүү азыркы замандын талабы болуп жатпайбы? Мыкты окуучулардын арасында чет өлкөдө билим алууну каалагандар да аз эмес. Кутбилим окуу тарбия комплексинин бүтүрүүчүсү Даниил Кошуев Түштүк Кореяга окууга аттанып жатат. Ал чет өлкөдөгү жогорку окуу жайга буга чейин эле тапшырып, жакында чакыруу катын алды. Мен чет өлкөдө окуп келгим келет, албетте. Анткени тагыраак айтканда Түштүк Кореяда. Ал жакта маалымат технологиялар боюнча инженерия такта айтканда. Анткени бул тармак азыр албетте андай өнүгүп бардык эле нерселер ушуга өтүп атпайбы. Ошондуктан ушул тармак тандадым. Бул тармакта жумушсуз калбайсың да мындайча айтканда. Окуучуларга жалпы республикалык тестте жогорку бал алуу оңойго турган жок. Бүтүрүүчүлөрдүн арасынан буга жыл бою даярдангандары болду. Ушул балга да канет кылам, бирок дагы эгерде ушундай күчтүү мектептерден, лицейлерден же Бишкек шаарындагы чоң гимназиялардан окуп калганда, ошо Кыргызстандан буюрса рекордун коймокмун деген оюмду айта кетет элем да. Бирок дагы ушул да жакшы результат. Өз сөзүндө президент Алмазбек Атамбаев бүтүрүүчүлөрдү мектепти ийгиликтүү аякташ менен куттуктап, бул окуучулардын өмүр жолундагы алгачкы жеңиш экенин белгиледи. Чындыгында айтканда жалаң гана силер үчүн эмес, мен үчүн дагы бул алтын сертификаттарды тапшыруу зор сыймык, анткени Кудай буюрса кийин араңардан бүт Кыргызстан сыймыктана турган мындай Кыргызстан колунда көтөрүп жүрө турган бир инсандар чыгат деп ишенем ушу араңыздардан. Бул албетте силердин өмүр жолуңардагы алгачкы чоң жеңиш, чоң ийгилик. Өлкө башчы Кыргызстан бюджетинин 20% ашыгырагын билим берүү тармагына саларын белгиледи. Мамлекет мунай, газ сыяктуу ген байлыктарга ээлик кылбаса да, акылдуу, билимдүү, келечектен көптү үмүттөндүргөн жаш муун менен мактанааларын айтты. Дүйнөдө өзүнүн бюджетинин 20% билим берүүгө жөнөткөн бир да мамлекет жок.
Бир да мамлекет жок. Албетте бюджетибиз чоң эмес, бирок чоңойгон сайын бюджеттин 20% баары бир ушу билим берүүгө берилет. Анткени биздин келечегибиз, биздин кеңибиз, байлыгыбыз бу сиздерсиңер. Биздин келечек, биздин балдарда, биздин жаштарда. Жаштарга кайсы кесип болбосун иштөө сыймык экенин насаат катары айтты. Ууру министри болгончо таза, ичип жебеген короо шыпыргыч болгон артык деди. И здесь я хочу сказать, что некоторые министры, которые говорят, вот кто-то работает уборщицей или дворником. Я работал и дворником, работал кочегаром, я работал грузчиком. Ни в какой работе ничего зазорного нет. Лучше быть уборщицей или дворником. Я работал и поливщиком, чем вором-министром, который ставит себя выше других. Никогда не стесняйтесь ни одной работы. Любая работа – это большая честь. И любой человек может из любой работы сделать буквально чудо. Өлкө башчы бүтүрүүчүлөрдү кесипти туура тандай билүүгө да чакырды. Айтымында келечекте тоо-кен тармагы, энергетика, айыл чарба, маалымат технологиясы, туризм жана тамак аш өнөр жай сыяктуу кесиптер актуалдуу болот. Аны менен катар мамлекет күчтүү мугалим, дарыгерлерге муктаж болуп турганын белгиледи. Андыктан азыр чет мамлекеттерде билим алгандар салымын Кыргызстанга келип кошот деген үмүтүн билдирди. Человек может быть счастлив только там, где он родился и вырос. Только на своей настоящей родине. Это ваша родина, Кыргызстан. Вы сможете быть счастливы только в этой стране. Помните об этом. И сразу надо нацеливаться на то, что вы получите образование. Может быть здесь, может быть где-то в лучших вузах мира. Но однажды вернетесь поднимать свою страну, потому что это будет страна свободных людей. Развитая демократическая страна, где люди будут свободно дышать, свободно заниматься любимым делом. И поверьте мне, я это заранее вижу. Мы в нашей стране будет людям комфортнее жить и работать, чем в любой стране этого региона. Я в этом глубоко убежден. И, конечно, страна у нас всего 25 лет независимости будем отмечать, и нам очень нужны будут образованные, грамотные ребята. Очень нужны будут. Вот те времена, когда все делалось по блату, когда люди рвались делать мультимиллионы там денег не в бизнес, а на госслужбу, потому что был порядок, что начиная от президента, его семьи и ниже все воруют. Эти времена прошли. Те, кто воруют, они будут сидеть в тюрьме. Уже куча сидит в тюрьме и дальше будут сидеть в тюрьме. Алмазбек Атамбаев андыктан жаштарды ыймандуу болууга чакырды. Ыйман болбосо канча билимиң болсо да кереке жарабай калышы мүмкүн. Адамга жалаң эле билим эмес, адамга ыймандуулук дагы керек. Жалаң эле билимдүү, акылдуу болуп, анан кийин жанагы Айдар Акаев же Максим Бакиевтей болсоңор, анда өзүңөрдү жаргабайсыңар, мамлекетти да курутасыңар да. Şu bilimden başka, akıldan başka iman da gerek. Kuday buyursa şu işenimde dağı aktağla, atan enerdi, meken enerdi, süygün, sıylayan adamlardan bol kolgar. Jolunar şıdır olsun, joldoşunar kıdır olsun, yaratkan sizlerge uzun ömür versin, daima jolunar da açıp versin. Сөзүнүн соңунда мамлекет башчы Кыргызстанда эркин адамдар муун өсүп, билимдүү жаштар катары калыңдап жатканын, мына ошолор өлкөнү дүйнөдөгү алдыңкы мамлекеттердин катарына алып чыгат деген үмүтүн билдирди. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал.